Улуу, урматтуу, дүйнө жүзүнө таанымал кыргыз эл жазуучусу Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун «Саманчынын жолунан» повести, Майсалбектин каты. Апаке, ак сүтүңдөн айланайын, апакем. Мен сени кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурам. Ошентсе да эмне деп түшүндүрүп, эмне деп айтууга сөз таба албай, алакандай ак баракты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табарсың. Мен ага өзүмө ишенгендей ишенем. Ооба, апа, сөзсүз мени туура дерсиң. Антсе да, түшүнсөң да, жүрөгүңдүн түпкүрүндө мага деген айтылбаган сурооң калар. Балам, кантип өз өмүрүңдү өзүң кыйдың? Адамга бир гана жолу берилчү бул жарык дүйнө менен кантип өзүң эле коштошуп кете бердиң? Мен сени эмнеге төрөп, эмнеге өстүрүп чоңойттум? Ооба, апа, энесиң. Сенин бул сурооңо тарых кийин жооп берер. Ал эми менин айтаарым: согушту биз тилеп алган жокпуз. Бул көптүн башына келген кыйын иш. Бүткүл адам баласына балта урган зулум күч. Биз аны менен күрөшпөй кое албайбыз. Аны үчүн кан төгүп, аны үчүн жан берип, аны кыйратып жок кылууга милдеттүүбүз. Антпесек биздин адам деген атыбыз өчөт. Мен согушта жүрүп эрдик көрсөтөйүн деп эч качан эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир жөнөкөй, эң бир асыл ишке, мугалимдикке даярдап жүргөм. Заманым ушул экен. Балдарды тамга таанытып, окутуунун ордуна курал кармап жоокер болдум. Ал менин айыбым эмес. Бир сааттан кийин мен мекеним тапшырган ишке барып, кайра кайтпаймын. Душмандын табылуу жерине барып, аны кыйратып, өзүм да жок болом. Мекен үчүн, эл үчүн, жеңиш үчүн, дүйнөнүн бардык жакшылыгы үчүн. Ыйлаба, апа, эч ким ыйлабасын. Кош түбөлүккө, кайыр кош. Кош, караныңдан айланайын, Ала-Тоо. Сенин мугалим уулуң, лейтенант Майсалбек Субанкулов. Урматтуу биз сыймыктанган биздин ардагерлер, азыркы тынч жашоонун жыргалчылыгы сиздердин чын эрдигиңиздердин, батырлыгыңыздарды эч ким эч качан унутпайт жана унутулбайт.